сегодня я вам сизге мына муну айтып қойғым келет бүгінгі насаатымды мына өз уақытыңды қайғыруға сарптаба кайгырба Қайғыра тұрған болсаң өзіңдің көптеген күнөөлөрүңдү эстеп қана қайғыруң ошол туура болады. ошондо дагы үмүттү такыр үзүп салган кайгыруу болбошу керек ты мындайча айтканда аллахтын райымы, кечирими жоқ, ал мени кечирбейт деп қайғыра берүүң туура эмес же аллах баары бір кечирет да деп күнөө иш кыла берүүң да болбойт же аллах кечирбейт кечирбейт деп өксүп қайғыра берүүң жарабайт ошол экөөнүн бір ортолугун кармануу туура кайгыруу бул шайтандын куралы экендигинде шек жоқ. шайтан кайгы аркылуу сиздин айланаңыздагы бар нерселерден оолактатат инсан көпчүлүк учурда кайгыга батканда кайсы бир маселе боюнча кайгырат маселен түгөйүнөн ажырашып кеткенде же акчасы түгөнгөндө же карызга батканда же бир чоң бир ооруга кабылганда дегендей другие радости жизни существуют но человек бирок жашоодо андан бөлөк кубанычтар бар болгону менен шайтан ал инсанды жогорудагы көйгөйлөрдү гана ойлотуп туруп алат мына ушундай абалга кабылганда инсан мага аллах канча немат жакшылыктарды берсе ошонун ичинен эмне үчүн так бир проблеманы гана көрүп кайгырып атам деши керек бирок инсан кайгырганда маселени мынтип ойлоп талдабайт биздин ислам дининде кайгырып чөгүү туура делинбейт кайгырба деп айтылып атат Пайғамбар саллаллаху алейки қайғырба кайгырба деген эмеспи аллах биз деп атат арттан қуған қуғындардан қашып үңкүргө бекінгенде абу бакирга пайғамбар саллаллаху алейки қайғырба кайгырба дегенинде өтө бір қылдат мандем бар Қайғырба, аллах биз менен? менен аллах мени менен аллах сахабаларым үммөтүм бірге аллах биз менен деп жатканы мисалы ырыскым түгөнөт деп қайғырсаң ырысқы дагы аллахтан ырыскы инсанға инсанга бірде келіп-бірде кетип тұрады. бүт бары аллах субханала тааладанэто все от аллаха здоровье тоже отл ден соолук дагы аллахтан бала чака үй бүлө көйгөйлөр жумуш мунун баарын сага аллах берет жана кааласа баарын аллах алып коет кайгыга алдырган инсандар Қайсы бір маселени ғана себеп кылып қайғырып атышканын унутуп коюшат тағырақ айтқанда, Қайсы бір балэге кабылса қайғыра баштайт Негізі ошол кайгы үшін бір бекемдену бекемденүү экенин унутпоого тийиш Біз еш уақытта аллахтан бізді жазалоосун же бізде, бізде қандайдыр көйгөйлөр болушын кандайдыр оорчулуктар менен сынашын каалабайбыз Мынтып суранбайбыз аллахтан а бирок аллах бизге ушундай нерселерди жибергенде эч качан аллахка нааразыланып каршы чыкпайбыз өзүбүзгө келген кайгы бале мүшкүлдү жерибейбиз однако мы когда аллах нам это дает мы не бастуем против жок эмнеге мага бул балей келди эмне үчүн кайсы жазыгым үчүн деп додуланбайбыз андай кыйынчылыкка сабыр кылабыз андан чыгуунун жолун издейбиз ушул куюктан чыгара көр деп аллахтан тиленип дуа кылабыз кудайга ишенген таква алар үчүн аллах мүшкүл авалдан чыгуунун жолун берет сөзсүз а эгерде кайгырканды уланта берсең динден аллахтан жана өз чөйрөңдөн коомуңдон алыстайсың дагы шайтанга көбүрөк жакындай бересиң от своего общества и приближаешься больше к шайтану пророк сказал пайгамбар саллаллаху ва саллям айткан эмеспи мусулман адам кандай абалга туш болбосун ошол абал ан үчүн жакшылык деген анткени мусулман бейиш үчүн жаратылган анткени сен аллахтын барлыгына ишенип бейишке түшүү үчүн жаратылганыңды билесиң аллах сени кайгыртууну каалабастыгын тескерисинче кыйынчылык менен сынап ого бетер мыкты инсан кылгысы келип атканын билесиң а вызнаете мына мисал катары алсак алтынды да алып көрөлү мыкты сапаттуу алтын алу үчүн аны оттун табына көп убакыт кармашаарын билесизби атайын бир идишке алтынды куюшат дагы аны болушунча тапқа тапка боркулдатып кайнатышат ошол идишке қойып, аябай катуу градустагы ысык тап менен болушунча ыстып қайната беришет ысык таптаға аншалы көп құрған сайын алтын тазаланат Қайнатылған сайын алтындын эң бір қымбат нарктуу тундурмасы массасы пайда болот самая дорогая ее часть ученые сравнивали верующего человека аллах көптөгөн сыноолорду жиберип көп уақыт бою сынаган инсандын алымдар аалымдар алтындын отко кайнатылышына салыштырган эң мыкты сапаттуу алтын алуу үчүн оттун табына көп уақыт қақталышы, кайнатылышы керек болгон сыяктуу эгер ал құдайға ишенген такыба момун болған болса, алтын сыяктуу көп сыноолордон өтүшү керек болот ошон үчүн кайгыруу чөгүү бул жакшы нерсе эмес андыктан биз исламий тарыхтарда кайгырып наалыган кайсы бир аалымдарды сахабаларды учуратпайбыз алар кайгырганда сабырдуу болушкан ыйлап сыктап кайгыра беришкен эмес даже нам смерть траур то есть траур это таком на русском языке траур маселен биздин жакыныбыз каза болгондо ошого байланыштуу кайгыруу исламда үч эле күнгө созулушу керек андан көп эмес жакын адамды эстеп өксүү кайгыруу бул эми болчу нерсе бирок өлгөн адамдын айынан такыр эле чөгүп кайгырууну улантуу болбойт биздин ислам дини адилеттүүлүктүн чыныгы турмуштун дини бул дин бизге эч качан кол кушуруп жеңилбөөгө үндөйт жашооңдо кандай оорчулук кыйынчылык болбосун бутуңа бекем туруп өйдөлөнүп жашоону улантышың керек сөзүмдүн акырында бир айтып коерум ага эне эже карындаштар аллах инсандарды унутчаак кылып жаратканын унутпагыла бул дүйнө ар дайым айланып турат бүгүн кайгырсаң эртең кубанасың бүгүн байысаң эртең кедей болосуң бүгүн жакырлансаң эртең байыйсың ушундай бир айлампа дөңгөлөк сыяктуу чимирилип турат анан дагы инсан унутчаак болуп жаратылган табиятында унутчаак келет инсан кайгыны да унутат кубанычты да унутат эгер унутпаса анда инсан кайгыдан мүшкүлдөн өлүп калмак инсан туш болгон бүт кайгы балелерин унута алмак эмес эми элестетсеңер адам тагдырындагы ар бир кайгы касиреттин баарын эч унутпай ойлоп жүргөнүн Анчу болсо кайгыга көмүлүп өлүп калмак же болбосо жашоосунда кез келген кубанычтуу учурларды бактылуу кездерди такыр унутпай ойлоп жүрө берсе ар дайым ошол кубанычты унутпай такай кубанычтуу болуп жүрө берсе ошол кубанычтан акыры өлмөк ошон үчүн аллах азабаджал бул дүйнөнү бир нерсени бир нерсе менен толуктай турган кылып жаратты аллах силердин жүрөгүңөргө аллахты сүйүү аллахтан үмүт кылуу деген сезимдерди беришин аллахтан башка эч кимге муктаж болбооңорду аллах өзүнүн дини аркылуу биздин даражабызды бийик кылышын тилеймин возвил нас по причине своей религии көрсөтүп жаткан биздин мээнеттерибиздин бири бирок ушул диний котормолордун чыгуусуна өзүн эч кимге көргөзбөстөн билгизбестен каржылай салым кошуп жаткан адамдар бар сиздерден өтүнүч ошол адамдар үчүн жакшы тилектерди айтып дуба кылып койсоңуздар мындан башка дагы диний видео котормолорго исламий тематикадагы фильмдердин исламий аалымдардын баяндарынын кыргызча которулушуна каржылай салым кошом дегендерге эшигибиз ачык биз кылып аткан мээнеттерди тең бөлүшкөн соопторду тең бөлүшкөн мусулмандардан болуңуздар